Жөнөкөй эл үчүн кайгы болсо, жогорудагылар үчүн кадимки эле элдин бири-бири менен таш ыргытмайы. Чек арада кайрадан чыр чыкты. Кыскасы, баягы галстук тагын уктагалардын кайрадан жолугушуусу, сүйлөшүүсү, алардын куруу адасы жөнүндөгү маалыматтар дагы 1-2 күн маалымат каражаттарына чыгып турат көрүнөт. Эфирде Твиртке саламатсызбы? Биринчи июнь. Эл аралык балдарды коргоо күнү. Бирок президенттин куттуктоосун кайсы бир маалымат каражатынан окуп, телевизордон көргөн эли болбосо, Баткендин балдарына бул майрамдын таптакыр тиешеси жок. Алар ойногондун ордуна үйүбүз өрттөнбөсө экен. Атамдын кредитке алган унаасы таш тийип талкаланбаса. Чегарага кеткен байкеме ок тийбей, аман эсен кайтып келсе экен деген тилек менен гана жашап келет. Баткендеги кечеги чырдан 15 кыргызстандык жаракат алып, үйлөр сарай өрттөндү. Таш келди, таш шорбогула. Баса, быйылкы жыл маанилүү кагаздарда Кыргызстанда балдардын укугун коргоо, аларды колдоо жылы деп жарыяланган. Бирок Баткендин балдарына кайрылып кетер эле. Жылына 48 ирет жолугушу өткөрүп, жүздөгөн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, галстук менен келсе, аларга үмүт артпай эле койгула. Ал эми вице-премьер-министр Кубатбек Боронов тез арада Баткенге кеткенин өкмөттүн маалымат кызматы укмуш кылып жазып чыкты эле. Бирок азыр эле тараган тасмага таянсак, Баткенге барган Боронов эл менен жолукпай эле өзбекстандык коллегасы менен жолугуп, ал жерге келген милиция элди коргобой эле Боронувду коргоп жатканы айтылып жатат. Ушундайдан кийин эмне дейбиз? Баткендик бөбөктөр, майрамыңар менен. Силерди Кудай коргоп, Кудай колдосун. Ата-энелерибиз аман болсун дейли. Ал эми биздин улуттун коопсуздугун сакташы керек болгон кызматыбыз укук коргоочулар менен маанилүү күрөш жүргүзүүдө. Тагыраагы укук коргоочу Вентус коомдук бирикмесинин жетекчиси Камилжан Рузиев 30 майда документтерди жасалмалоо жана алдамчылык беренелеринин негизинде кармалганы маалымдалып жатат. УКМК эмне менен алек болуп жүрөт? Алло, Баткенде үйлөр күйүп жатат. Мындай аракеттерден соң жыйынтык чыгарып ойлонуп көрсөк, жакынкы күндөрү мындай болот көрүнөт. Алло, УКМКбы? Кошунанын ити кабап алды, жардамыңыздар керек. Алло, УКМКбы? Аялым көчөгө чыгарбай жатат, жардамыңар керек. Алло, УКМКбы? Ти, PUBG'дан өзүм командамдагы эле досум атып салбадыбы мени, жардамыңар керек. Баса, кемчиликтерди айтып чыккан кызматкерлерди кечирим суратуу боюнча улуттук кечирим суратуу кызматы эч кимди алдына салдырбай келди эле. Ошол кечирим сураган медкызматкерлердин бири жакында эле социалдык тармактарда өзүнүн алган маянасын сүрөткө тартып чыгарды. Кайра качан кечирим суратасыңар, батыраак жетишип калгыла. Анан дагы башкы прокуратурага кайрылып кетели. Силерге караганда маянасы көбүрөөк экен. Тезинен жетип бөлүшүүгө камынгыла. Я спрашиваю, кефира не было? Не было. Деньги! Тарыхый маалымат. Алгачкы ирет жеке компания кемесин ийгиликтүү космоско учурду. Ишкер Илон Масктын кемеси эл аралык космостук станцияга ийгиликтүү туташты. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. А биз болсо өзүбүз отуруп мыйзам жаза албайбыз. Негизи эмне кереги бар жазып, баары даяр турса. Копи-пас, көчүр, аны кагазга чыгар да аны көтөрүп алып, жогорку кеңешти карай келе бер. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшат Асылбаева демилгелеген маалыматты манипуляциялоо жөнүндө жана балдарды алардын саламаттыгына жана өнүгүүсүнө залал келтирүүчү маалыматтардан коргоо жөнүндө мыйзам долбоорун Fact-Check KJ сайты тыкыр изилдеп көрүп, Орусиянын 2017 жылы сунушталган мыйзам долбоору менен окшоштугу. Мындан тышкары плагиат, манипуляция, ал эле эмес ичиндеги грамматикалык каталарын айтып чыкты. Аталган сайттын чыгарган иликтөөсүнө таянсак, эки мыйзам долбоорунда тең окшоштуктар 96%дан 100%га чейин. А чё так можно было, что ли? Эми баарыбызга түшүнүктүү болду. Мыйзам чыгарам десең, көчүрүп кайра койгонду үйрөн. Тагыраагы Ctrl-S, Ctrl-V'ны басканды үйрөн да, түптүз эле жогорку кеңешке келе бер. Оп оңой турбайбы. Мен да депутат болом көрүнөт.
Сіздерге қайрылып көрей, Нұрматту Тивірткенің көрушілері. Жалпыңыздардың атынан мен 2020 жылқы парламенттік сайлауға қатышып депутат болуыны тура көрдім. Егерде мен депутат болып қалсам, бардық телеканалдан Тивірткенің көрсетулері күніні 5 жолынан көрсетіледі. Қандай дейсіздер? Менің талапкерлігімді қолдасаңыздар, анда білдіруге жазып, бізге қаттал елек болсаңыз қатталыңызда, жақтыны басқанды ұнытпаңыз.